Сулайман, сакалыңды алып эле салбайсыңбы? Эмне, жүдөбөйсүңбү? Нервке тийбе дейм, Хюрем. Эй, кел, между гана прочим, Хюрем туура айтып жатат. Султан айым. О, Кудай жалгасын. Эмне, жаңы келин болдуңбу? Эмне мага жүгүнөсүң? А, ибиш, ибиш, ибиш. Жүрөсүң анан күчкүү болуп. Канча айтам менин атым Ибрагим Паша деп. Эмнеге ибиш дейсиңер? Күндөш, кандайсың? Дөңгөч, жетет. Кечээ күнү проектке чаап белим сындырдың. Көзүмө көрмөчү. Хурем, сени куттуктайм. Өзүңө окшогон дөңгөчтөй уул төрөгүн, уктуңбу? Оомин. Конкретный жылдары акыркы серия. Ролдордо Лысый, Дөңгөч, Ибиш, Ибиштин девушкасы жана Күндөш. Кечиресиз, чоң кыз. Ой, энең, кечирбеймин, уктуңбу? Эй, дөпарас, мен эмне сага оңой эле айтып коет экенмин номеримди 0550 78 62 92 деп айтпаймын номеримди, уктуңбу? Чоң энем, чоң атам, эч кимиси калбады го, эмне сөгүнөсүз? Ой, энеңди урайын, мен качан сөгүндүм сага? Мына азыр дагы сөгүндүңүз. Силер Кайгуул ТВ эмессиңерби? Алар дайыма кыздарды токтотушат, ичпесе дагы алкашка чыгарып коюшат. Мен биринчи. Бул такси Баткенге кетет азыр. Мен биринчи келдим. Ай, башым. Эв, эмне болуп? Мен чала спорттун эжеси болом, уктуңбу? Дагы бир жолунан чыксаң, проектке чабам. Кайсыл жерге барасыз, жеткизип коеюн? Таласка жеткизип коесузбу, байкеша? Жок, мен Таласка барбайм. Качып кет, проектке чаап салам азыр. Бир эле чычкандарын тамагыңарга кошуп, гаремиңер менен о дүйнөгө жиберем, уктуңарбы? Э, орус, эмне деп атасың, жумбаш? Эми нацияга асылбай эле кой. Мен сени чурка деген жокмун. Турчу мындай. Касапчы өз энесине сөөк сатат деген макал бар беле? Жок, андай макал. Бул ишти бүтүрөлү. Раз на разбы? Мушташалы. Один на один. Заявление жазбайсыңбы кийин? Кекиртекке келдиң. Эшикке чыгып мушташкыла. Тажаттыңар уже. Бириң көшүң, бириң жегиле. Мен кыздар менен мушташпайм. Өпкөңдү үзүп коем азыр. Ой, Джеки Чандын буту. Болду, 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 болду. Сен эмне, Ташиевдин кызысыңбы? Же эмне, Хабибтин эжесисиңби? Дөңгөч. Канат берип кайкытып, алып учат алыс билимиң, жан дүйнөнү жаркытып, акылыңдын жандыр бийлигин, жалындасаң канчалык. Самая башка, самая башка. Карачы айлананы. Кыргызстан кандай сонун, э? Ооба да, таза суу, таза аба. Инстаграм баракчасында OKPSKG деген бар экен. Дайыма көңүлдү көтөрүп турат. Юмор, тамаша, баары бар экен. Сиздер да катталыңыздар. Ушул машинаны сатасыңарбы? Бул Оштун эмгек сиңирген портери сатылбайт. Мына силерге. 1, 2, 3, 4, 5, тьфу, 6, 7, 8, тьфу, 15 000. Yes! Зуура, тур, сасыбай. Бар, жоголчу. Апа, айланайын, эмне болду кызым? Зуура мас экен. Кечээ вечерден ичип келдиби? Ичиме бир тепти. Кызымдан айланып крутиться вертиться болуп кеткиле. Ай, Зура! Кечээ выпускнойдо ичтиңерби? Ай, апа, кызыңыз 11ди бүттү. Өлүн көрөйүн. Мунун мас неме турбайбы? Тим эле 11ди бүттү деп. Күйөөгө берип салам, уктуңбу? Жогол үйдөн. Ай, кантет бутум? Ай, кыз, азыр күйөөгө берип салам сени. Ушундан көрө сени аборт кылып салмакмын. Ме? Ай, колум, колум! Аборт дедиңизби? Мейли, күйөөгө бербеймин. Ай, колум, колум ай. Кыз эмес эле бала. Токтоткула, өчүр музыкаңды. Ибиш өлбөдү, ошого тилеп өткөзүп жатабыз. Жап оозуңду, жүнбаш. Өзүңүз ошондойсуз. Эмне? Сиз кимсиз менин апамды жүнбаш дегидей? Михримах. Эмне деп жатат сизди? Жап оозуңду. Бул жакта адам өлүп жатат. Раз на разбы же толпабы? Ишеңең чакыр. Заявление жазбайсыңбы кийин? Раз на раз түшөсүңбү Хюремге? Один на один. Жок, раз на разга түшпөймүн. Талпага талпа. Турушуну карасаңыз, дөңгөчтөй болуп. Бир шапалагына турбаймын. Ва, Шарапат, орозоң бузулду. Көрдүм, суу ичтиң. Мен бетимди жууп жатам, жоголчу нары, кочкор. Мурдуңду арчып алып туруп сүйлөгүн мага. Шалтак. Вай, өзүңдүн чачыңды билип алчы. Койлордун жүнүдөй. Тим эле өзүнчө. Кечээ эле шымыңды көтөрө албаган бала элең го. Ай, Шарапат, шашпай же, ооз ачар деп эле жей бересиңби? Ифтарга чейин өлүп калайын дедим. Те, аскажаныңа зыян болот. Аскажан эмес, ашказан болот. Между гана прочим, мен ооз ачып жатам. Сиздер да бир орозо кармап көрсөңүздөр, билесиздер. Дүмбүл, анекдот айтып берчи. Илгери бир өткөн заманда Хурем деген Хурем болуптур. Анан Хурем дүмбүлдү көтөрүп проектке чыгаптыр, туурабы? Нормально сүйлөбөйсүңбү, өпкөңдү үзүп коем азыр. Балык сууда чөгүп кетиптир. Балык сууда чөкпөйт го. Надоел болдум бир тооканадан чыкпай жүрө берип. Дөңгөч Султан айым. Эмне болду, дүмбүл? Кечээ күнү өкүмдарга тартынып, катуу эшикти жаап салбадыңызбы? Ошондо эшиктин кулпусу сынып калыптыр. Замок.Бишкекке кайрылдым. Замокторду оптом сатат экен, ыңгайлуу баада. Канчоосу сыныптыр? Билбейм. Сиз 32 жолу таарынган окшойсуз. 32 эшиктин кулпусу сыныптыр. Уйга окшоп мөөрөчү. Туре, ойнобойсуңбу футбол? Зериктиңби? Ооба, зериктим. Сүйлөшкөн кызыңыз Таластан болобу? Жок, Баткенден болот. Өзүм Таластан болом, апам болсо Көлдөн болот, атам Нарындан, уулум болсо Жалал Абадтан болот. Мен эми жүгөрүнүн үстүндө футбол ойноону чечтим. Кантсе да баткендикмин да. Арты кайрылуу болсун. Ыйлай бербечи, кумурсканы эле тебеледиң го. Э, жаш бала окшогон сен. Сезон жокто ушинтип халтура кылып, дворник болуп турасыңарбы? Ооба да. Базар жок, алгалай бир кыргыз эл. Мен эрге тиеминби же окууга тапшырамынбы? Казан аяк университетине тапшырасың. Зарплатасы чексиз, өмүр бою күйөөңдүн айлыгын аласың. Эмне болду, ибиштин девушкасы? Түш бияка чымчыкка окшобой. Кайсыл көрдөн менин братаныма эрге тийдиң сен? Андан көрө Сергейге эле тийип кетпейт белең? Мен өзүм билемин, Сергейге тиемби же Сүлайманга. Дүмбүл, эмне болду? Султан айым, ибиш өлүптүр. Мынча жакшы кечикчей турбайбызбы? Смертельный тойго чакырдыбы бизди? Ушу кыргыздар кызык эле калыппыз да. Бир күн үйлөнүү тою, бир күн смертельный той. Жыргадык го, чиркин. Кызыма канча калың бересиң, будущий күйөө бала? Кызыңызга 65 сом калың беремин. Менин кызым сага эмне, картошкабы? Кандайсың, күндөш? Менин күйөөмдү тартып албай, Сергейиң эле тийбейт белең? Сергей эмес, Сережа. Жүр, чачыбызды алдырып келебиз. Лысыйды лысый түшүнөт да, туурабы? Балаңдын атыны ким койдуң, айтпайсыңбы? Уулумдун атыны Акаев койдум. Азамат, өмүрү узун болсун. Где моя платыя? Айланайын, кыргызча эле сүйлөй берчи. Ты меня рассмешный, кыскасы, күлдүргөнский. Ушундай бир күн келет, мээңе чай кайнатамын, уктуңбу, Махидевран? Мен бона салонуга барып келейинчи, мага акча бер. Арзан баада, сонун качестволуу болот экен бар жокту. У них есть наращивание ресниц, шугаринг, маникюр. Мага шпаклевка, стройка жөнүндө айта бербечи. Мен сага эмне, стройка жөнүндө сүйлөп жатамбы? Менин бетим сага бетон болуп калыптыр да. Чыйылып калган дискке окшобой, жоголчу нары. Сүлайман, сен анаконданын куйругун деп сүйлөп алган жоксуңбу? Мен боенсом, сен үчүн боеномун. Мага акча бер. Эртең көрөсүң, вообще сен Наташаңдан да сулуу болуп келемин. Бетимди обновление кылып келемин. Болот экен го, өзүнчө эле жез кемпир болуп аласың. Эми бат баттан барып тур боно салонуңа. Эртең менен бетиң жууганда маймыл болуп калбайсыңбы? Нервке тийбе, Сүлейман. Кызымды эшек арабада сен алып качып кеттиңби? Канча калың бересиң, айт. Калыңды эл катары 100 000 беребиз. Менин кызым сага эмне, тико? Макул, кечки базар, 500 000 бересиң калың. Апа, мен кандай келин болом? Колумдан эч нерсе келбейт. Ой, келин болгондун эмнеси кыйын? Эшикти шыпыр десе, мен силерге дворник эмесмин дейсиң. Идиш жуу десем, мен силерге посудомойщик эмесмин дейсиң. Ошондой да болмок беле, эртеси күнү кууп жиберет. Эй, кыз, мени кара, сен Хюррем султандын кызы болосуң. Кайненең же кайнэжең бир нерсе десе, апам силерди бир жериңерди чыгарып таштайт дейсиң, уктуңбу? Кош келипсиздер. Тойду баштай бердиңерби? Кызымдан кутулайын дедим да. Махидевран, сага эмне жок? Күндөш болсок да, тойго келдик акыры. Мен Рүстөм менен ажырашамын. Талак. Мехримах, бир ай күткөн пенсиямды бир түкүрсөм эле алып аласыңарбы? Эмне, мыйзамга баш ийиңиз. Азыр смертельный той болот. Пенсиямды алып коюшту, ажап болуптур. Сен уже пенсия ала баштадыңбы? Чоң эне десе, чоң энеңдин үч корогун көрсөтүп коем мен сага. Жүр эшикке. Сөздөрүңө жооп бере аласыңбы? Хатиче жөн эле тамашалап койду. Болду, өзүңдү бас. Өв, мен сенин жеңең болом. Мени көп былтыркы көздөрүң менен карабагын, уктуңбу?